3 700 000 сомго барачный типте жер үй сатылат, достор. Биз азыр Пушкина көчөсүндө турабыз. Так, бул жерде эки бөлмөсү бар, анан бул жерде эки бөлмөсү бар. Карагыла, бул жерде эки кожоолук жашайт. Бул биринчи кожоолук, ал эми бул экинчи кожоолук. Экинчи кожоолуктун территориясы мына ушул жак болуп калат, ал эми биринчи кожоолук мына ушул территория сатылып атат, достор. Ушул үй бул территорияга карайт. Мына ушул жерден ылдыйы бул квартира, бул жер үйгө карап калат, достор. Так, бул үйүбүздө эки комната бар. Так, айнектер бул жерде жыгачтан, дубалдар бул жерде обой, полдору жыгачтан тоже. Андан кийин бул жерде бир комната бар. Бул жерде газ менен каминди үйдү жылытсаңар болот. И бул жакта уже бизде кухня, достор. Бул жерде силерге эки комнатасын дагы көрсөтүп беремин. Үй кам кирпичтен салынган, эки комнатадан турат. Бул жак бизде гостиная. Так, андан кийин бул жакта чоң болгон дагы бир бөлмөсү бар. И бул жакта уже душ, ванна кылабыз деген экен ээлери. Так, стяжка басылган, пескоблок менен дарбазалары, заборлор коюлган. Так, бул жагы туалет, и бул жагында летний кухня кылып иштетсеңер тоже болот экен, же душ кылып койсоңор болот сырткачы. Так, адресин азыр бул жактан түшүндүрүп берем эшиктен. Так, бул Пушкина көчөсү. Бул жака барганда Ала-Арчанын жолуна чыгып барасыңар, ал эми бул жака кеткенде Транспортный көчөсү менен чыгып барасыңар, достор. Мынакей, газ келген. Анан бул жерде мына канализационный трубалар да полностью келген, достор. Так, айткандай, бул жерде ошо эки кожоолук жашайт. Бул тарабы бөлөк адамдыкы, бул жагы болуп, ал эми нарагы болсо уже бөлөк адамдыкы. Бирок дарбаза бул жерде бир жерден киресиңер. Силерге үйдүн ичин көрсөтүп берем.